Мен Алтынбекова Мээрим, өзү Жалал Абад шаарында төрөлүп, ошол жакта чоңоюп, ошол жерден 11-классты бүтүрдүм. № 14 мектеп, инновациялык мектеп лицейин бүтүргөм. ЖРТдан болсо 223 балл алып, азыркы учурда Манаста компьютердик инженерия бөлүмүндө окуп жатам, экинчи курсмун. Университетте канчалык көбүрөөк окуп калганда, ошончолук университеттин жашоосуна кирип баштайт экенсиң. Биринчи келгенде баардыгы башкача, мектептегидей эмес болуп, бир аз көнө албай жүрөт экенсиң. Анан кийин өзүңүн группалаштарың менен таанышып, университеттин жашоосуна киргенден кийин өзүнчө бир кызыктуу болуп калат экен. Мисалы үчүн, азыркы учурда мен сабак жок болсо деле университетке келип, эртеден кечке чейин университет, биздин китепканаларда убактым өтөт десем болот. Университетибизде көптөгөн тилдерди үйрөнүү да мүмкүнчүлүктөрү түзүлгөн. Негизи биздин университетибиз көп эле университеттер менен байланышы бар экен. Эң эле биринчи десем, Мевляна алмашуу программасы, ал ушул Турциядагы университеттер менен алмаштырат экен. Алмашып окуу, бир же эки семестр окуп келүү мүмкүнчүлүктөрү бар экен. Биздин өзүм группалаштарым да барып, азыркы учурда окуп жатышат ошол жерде. Студенттик шаарчасы болсо, бул өзүнчө бир тема десем болот. Себеби кеч кирдим, кышында анча эмес болчу, азыр жайында кеч кирдим, Манас уже башкача жандана баштайт. Күндүзү баардыгы окушат дагы, кеч болгондо уже баардыгы топтолуп, ырларды ырдап, ошол алар менен кошулуп, тааныбасаң деле кирип, жанына барып, кошо ырдап, чогуу жүрүп, мындай жакын, мындай бир жакын эле жүргөн досторуң сыяктуу эле жүрө бересиң. Ошонусу жагат десем болот. Кечигип билдим, эстесем мезгилдемин от болуп күйөм. Эй, жаным, кечирилгиз белеме күнөөм? Мейли, күн арадан ай, жылдар өтсө да, мен сени, махабатым, баары бир сүйөм. Эркем ай, дечү элем сени, эркелеп эми кайрылып келчи, кечирип мени.